Assalamu alaikum. Maşına keç kanalın görüşçüleri ve yazılıçıları. Kutman gününüzdür menen. Bu bizden turuktu görüşçülerimizin unası. Biz o şarında Japalak Una Bazarından şu videonun tartuları da alırız. Audi B4. Birinci sırt kavalın görüşetöyün. Hazır kardarlar da gelip kızıyıp görüp başlaştı. Bunları. Айтмакчы, тез арада сатылуусу зарыл буну. Я, мене кесе. Люк бар. Багажник отсек чабы. Запаска бар, домкрат бар экен а. Балон ключчеле бар бу? А, балон ключ бияк бар. Эң негизги керектүү нерселер бар. Урулган эмес, шпаклёвка жеген эмес дейт. Кошумча маалыматтардан. Эми кагазын көрсөтөйүн. 1991 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Ээсин байланыш номерлери 708 12 86 86 жана 779 12 86 86. Мына мотордун угулушун дагы көрүп коюңуздар. Жок, алганды үйрөнүп алганда бензинден эле ушундай. Кадоойлору да жакшы экен а, машина кейс каналы. Эми басын айтып коёр, тоотор жеринде. Басы 140. 140 миң тоотор жер а. Ошо тез арада ушул Россияга кетиш керек экен, ошого байланыштуу унаны ушундай баага сатам деп атат. Толугураак маалыматты ээсинен өзүнө жогоруда көрсөтүлгөн номерлерге чалып сурап билип алсаңыздар болот. WhatsApp номер барбы ошондо дагы? Билайнда бар экен. Документтер жагынан деле жакшы. Бардыгы өзүнүн атында экен. Айтмакчы, бул алып сатар эмес. Ошол дыйкан эле адам. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унааңыздарды Уна базарынын ичинде туруп алып дагы жарыялап сатсаңыздар болот. Ал үчүн биздин байланыш номер 701 118 118. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.